Кыргызстан КМШ боюнча жол кырсыктары эң көп катталган алдыңкы 5 өлкөнүн катарында кала берүүдө. Жылдын 9 айында эле катталган 3,5 миңден ашуун жол кырсыгынан 567 адам каза таап, 5600 адам жараат алды. Парламенттин КСДП фракциясынан депутат Жанар Акаев жол коопсуздугун көзөмөлдөй турган патрулдук милиция түзүлгөн менен деле абал өзгөрүүсүз бойдон калып жатканын айтып чыкты. Таджикистан коопсуз шаарды ишке ашырды. Аларда дагы жол кырсыгы абдан аз. Борбор Азияда башка мамлекеттерге үлгү болуп атат. Мындай ГАИнин маи кызматкерлерин бир духун көтөрүңүзчү мындай. Ошто көрдү аз өткөндө. Удостоверениеси менен спорт клубтун балдары ГАИни башкача жабатат. Авторитети жок такыр. Мындай караш керек да, күч органдары мына жаныңызда отурат. ГКМнын, прокуратуранын башка адамдарга мындай свои деген түшүнүктү жоюш керек таптакыр. Депутаттарды тоссо мисалы ГАИ, тособуз, тоссо мындай жакшы барыңыз деп депутат экен истейт. Депутат болсоң жакшы экен деп туруп апарып туруп штраф төлөтүш керек ага. Мындай ГАИге дук бериш керек да, мына өзүңүз билесиз, канча үйлөр курулду. Ошонун көпчүлүгү күч органдарына берип атат. Ошол пара албасын, ушуларда реформа жүрсүн, биринчи курсагын тойгозуп, акчасын берип, анан кийин биз таза иштегенде талап кылалы деп атабыз да. Мына Швециянын билим берүү министри эки бокал вино уртап коюп, мына кызматтан кетти рульга отурган үчүн. Бизде ошондой болушу мүмкүнбү мисалычы? Андай мүмкүн эмес да. Ошого биз эл аралык тажрыйбаны алмашууда бир көңүл бурсаңыз өзүңүз. Кийинки мезгилдеги анализдерге ылайык, соңку 5 жылда өлкөдө жол кырсыктарынын саны 3 эсе өскөн. Быйыл жазында жол кыймылын көзөмөлдөө тармагын токтоосуз реформалоо максатында ага жол кайгуул кызматы кошулуп, Ички иштер министрлигинин астында патрулдук милиция башкармалыгы түзүлгөн болчу. Бирок анын иштөө жоболору ушул кезге чейин иретке салынбай жатканы боюнча айдоочулар арасында даттануулар арбын. Эми мындай патруль кылып жүрсөт анан мындай жолду ирет мындай тартип болгондо эле жок. Эч өзгөрүү жок. Ошол эле баягы эле система. Эч мындай өзгөрүү жок. Мындай жакшы жагыначы. Мына азыр көрсөң эле тартип бузуулар деген жол бузуу эрежеси толтура. Башка бир айдоочу жол коопсуздугун сактап, тартипти жөнгө салууда мурдагыга караганда бир кыйла жылыштар бар экенин белгиледи. Бирок ал мында жол кыймылын көзөмөлдөө тармагы толук өзгөртүлүп, жол эрежелерин бузууларды каттоого адам факторлору таасир этпеген шарттар камсыздалмайынча жолдордо абал өзгөрүшү кыйын деп эсептейт. Патрульный милиция болгондон кийин өзгөрүү 5-10% жакшырап атат, бирок кызматкерлердин иштеши өтө канааттандырбайт да. Анткени бардыгы эле ошого жакын да, коррупцияга биз көнүп калганбыз да. Мен ойлойм, бул түп тамыры менен реформалаш керек эң башынан баштап. Эң негизгиси бул видеофиксация, видеонаблюдение шаар боюнча бир жайлаштырышыбыз керек бардык райондоргочу, кайсы боюнча болбосун. Ошондо жакшы болот дейм да. Өчпөйт да, получается? Сменеңиз бүтчө өчпөйт да? Жок, эмнеге? Эми мен өчүрсөм өчүр. Негизи өчүрбөшүбүз керек да смен болуп атканда. Эми ал ар кандай ситуациялар болот мисалы үчүн. Кийим бар, бар жакка тапшырасыздар да видеону. Күн сайын. Получается такая сохранение өткөн да, жактан көрсөтүп алар. Күн сайын тапшырабыз, а тактан уже эме алсак. Ошол эле кезде Ички иштер министрлиги жол кыймылы менен коомдук тартипти биргеликте көзөмөлдөө үчүн эки кызматты кошкон тажрыйбаны киргизүүнүн өзү эле чоң жетишкендик экенин белгилеп келет. Министрликтин басма сөз кызматынын жетекчиси Бакыт Сейитов учурда патрулдук милициянын ишиндеги айрым кемчиликтерди анын жаңыдан гана калыптанып жатканы менен байланыштырды. Бир да тыйын акча берген эмес. Ошол менен Ички иштер министрлигинин түшкөн айыптардын эсебинен анын ички резервдердин анан спонсорлордун эсебинен техникалык каражаттар алган. Бул кызмат түзүлгөнүнө 1 жыл боло элек. Албетте кемчиликтер бар. Материалдык техникалык жактан толук камсыздаш керек, айлыктарын көтөрүш керек, көп маселе бар. Айдоочулардын бардыгы катуу айдашат, жол эрежесин сакташпайт. Ошонун негизинде жол кырсыктары ылдамдыктын эсебинен айдоочулардын жанагы кесиптик тажрыйбасынын жоктугунан көп кырсыктарга учуруп атат. Анан үчүнчүдөн бул айдоочу өзүнүн автоунааларын техникалык кароосуна эч убакта көңүл бурушпайт. Ошол эле кезде Ички иштер министрлиги жол коопсуздугун көзөмөлдөө тармагы реформалоонун биринчи гана этабында экенин айтып, алдыда бул кызматты эл аралык тажрыйбага ылайык толугу менен өзгөртүү боюнча атайын жоболор даярдалып жатканы белгилүү болду.